Үстүздөгү жылдын 25 январ күнү күндүзгү саат 11:30 чамасында Дордой базарынан өздөрүн тергөө кызматкери издеп тааныштырган белгисиз адамдар 109 000 теңгемди тартып алышты деген мазмундагы арыз менен Бишкек шаардык прокуратурасына казак жараны кайрылган. Бул арызды негизинде кылмышка шектүү деп Ички иштер министрлигинин кызматкерлеринен турган кылмыштуу топ кармалды. Иликтөө иштеринин натыйжасында өздүк коопсуздук башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан 3 кишиден турган уюшкан кылмыштуу топ кармалган. Алар Ички иштер министрлигинин баңги заттарын мыйзамсыз айландырууга каршы күрөшүү башкармалыгынын кадрлар тобунун инспектору Медер Атакулов, министрликтин мамлекеттик адистештирилген күзөт кызматы башкармалыгынын кызматкери Бакыт Исаков жана мурда бир нече жолу соттолгон Кыргыз Республикасынын атоолу Бактыбек Чилов дегендер кармалган. Бул уюшкан кылмыштуу топ бир топ жылдардан аралыгында Кыргызстанга четтен келген, тагыраак айтсак Казак Республикасынан, Россия Федерациясынан келген атуулдарды тоноп талап жүрүшкөн. Учурда окуя боюнча иликтөө иштери Бишкек шаардык прокуратурасы тарабынан жүргүзүлүүдө. 3 айыпталуучуга тең айыбы угузулган, кылмыш иши козголгон, тергөө амалдары жүрүп жатат. Негизинен тоноочулук кызматтык милдеттерини кыянаттык менен пайдалануу статьялары боюнча иш козголгон. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчисинин айтымына караганда, бул топ мындан башка да талап тонолорго катышышы мүмкүн. Ошондуктан бул адамдардан жабыр тарткандар болсо, ички иштер органдарына кайрылса болот.